Микротравма была обнаружена, и чтобы приберечь его для следующих игр, решили в основе именно использовать Ахлидина Исраилова. Здесь прострельная передача была, но никто не смог замкнуть. А здесь великолепно! Валерий Гичин! Это великолепный гол только что был, дорогие друзья! Валера забивает первый гол в составе сборной Метрден гол Кыргызстана. Киргизди 30 метрден. Мынакей, Кыргызстан өлкөсүнүн кубанычында чек жок, себеби Кыргызстан курама командасы Ак шуңкарлар оюндун 43 мүнөтүндө Валерий Кичиндин соккусунан соң бул беттештеги алгачкы голду жаратып олтурат. Мынакей, букмекерлер, ошол эле спорт серепчилери бул күнкү беттешти көрө алган эмес, себеби бүгүн биз фаворит болчубуз. Да, вот так оно и есть, дорогие друзья. Творится история на ваших экранах. Сейчас, конечно, я бы хотел бы назвать автора гола для тех, кто сидит в крупных компаниях, кто-нибудь, может быть, в пабах. Гол забил Валерий. Валерий. Валерий Кичин. Ортодогу калыс 2 мүнөттү кошуп бергендигин көрүүдө. Ал эми бул сиздердин назарыңыздарда кереметтүү машыл алыстан соккуларды жаратуу боюнча өтө бир фантастикалуу спортчу деп айтсак болот, Валерий Кичиндин сол беттеште да жакшы бир маанайда жыйынтыктоого бар болгон 10 мүнөттөн азыраак убакыт калган учур. Андан ары өтө бир көп алмаштыруулар орун алгандыгы үчүн, балким, ортодогу калыс андан дагы көбүрөөк убакыт бүгүнкү беттешке оюнду берип коюшу ыктымал. Ал мезгилде астан багытталган сокку жана Мирлан Мурзаев, Мирлан Мурзаев! Эсеп сандары 2-0. Биринчи гол кооз болчу, бирок экинчи гол андан да кооз, андан да көркөмдүү, андан дагы сонун. Кыргызстан, Ак шуңкар алга, 2-0. Если Кыргызстан забивает, то Кыргызстан забивает именно вот так. Мирлан Мурзаев с метров 28 просто протаранил ворота. А здесь покатило, и какой великолепный просто гол он здесь забил, а! Великолепно. Мирлан Мурзаев под 10-м номером. Игрок турецкого Ушак Спора забивает второй гол в ворота сборной Казахстана. 2-0. Счет на табло, 81 минута встречи. Это фантастика. Это чудо, дорогие друзья. Это великолепно просто. Один гол краше другого просто.